Мына, туугандар, CRV сураган бир туугандар бар эле. Левый рульда, автомат коробкада экен, туугандар. 2001 жылы чыгарылган, эки объемдо. Состояние өтө жакшы дейт, туугандар. Ал уже жазып коюптур ошо. 4 ВД экен. Машинаны хозяини жоктугуна байланыштуу эшигин ачып көрсөтө албайм. Азыр жөн номерин көрсөтүп өтөм, туугандар. Көрүп, чалып, билип, текшерип аласыздар. Honda CR-V, 2001 жылы чыгарылган, эки объемдо, левый руль, автомат, биринчи поколениясынан түшүп болот. Анан мына номерин көрүңүздөр. Номери бул жерде 705 99 90 57 экен. Анан мынаны болгон эски номерда экен. Көп жылдан бери айдайт окшойт, туугандар. Болсо баскыла ушуну. Анан сиздерден бир сураныч, туугандар, лайктардан басып, каналга каттала кетиңиздер. Буюрса, сиздерге только керегиңиздерге жарайт бул канал, туугандар. Эч кимге мешать этпейт, только каналга катталып, подписка кыла кетиңиздер. Буюрса, кийинки базардан дагы, өзүбүздүн автосалондон да толтура жакшы машиналар чыгат, туугандар. Ассаламу алейкум.